жалпы көршілігі сам айтамыз, ұрматы көрішіміз ғазеттеген майы үсті бұйырша, мұнда кесілдерге тартылу антырауыз, жалпыңыздарға жағымды көрі, жайқа есалуыз, бұл олимпиада менің қоштолдық шөйтті. Азырқы күнгі шейін, біз денеуіз сіңірі бүтірек болыш керек, денеуіз ашқы бүтірек болыш керек, ошындығы эмоцияларды, ошындығы соның көрініштерді, чемпиондарды, азырқы күнгі шейін біз интернет бақтарынан қарап, сүйініп қана жүріз, ошылардың бірі өзі менмін, бүгін ошында денменен, ошында күчменен Токмоқ шарына келіп қалдық. Токмоқ шарында Данияр Төлеген ұлыменен майықташамыз. Соңыз жақсы бар? Жақсы. Аман есесіз бе? Жақсы. Қапеттеніңіз бе, кеге шығып қалдық, а? Жоқ, жақсы. Байкемде 2 сағат күттірдік, шардан бияққа келгенге шейін. Сіздер қанттан мәсекесіңдер де бізді ұрысады. Бірақ мен баяғы біраз қармап қалдық, қапетпейсіз бе? Бірақ біз жақсылықты жасалғаны үшін келіп отырамыз. Сіздің еңбегіңізді жалпы Қырғыз елі үшін көрсетілу деп, ортада бір көпір ол деп келіп отырамыз. Аға, біз қуаныштамыз. Жеңіс құтты болсын, аға. Рахмет. Медаль құтты болсын. Чемпион ұлыңыз соны бір игілік шаратты, ал құт болсын бәке. Азыр күнге шейін сүйініп тұр, жүрсіңіз керек бәке. Біз қанша сүйініп отырмыз емес, сізде қанша? Жоқ, сүйініш бар. Конечно, Қырғыз елге осындай тарих жаратып, бокста негізі Қырғызстанның ішінде именно боксерлерде олимпиадада медаль жоқ болды. Ошо сүйініш бар, бірақ мен как-то біз мұнар өкөз жаққа ұшып барғанда бір международный турнирге келгенде эле сезилген башында. Анан аягында уже полуфинал, финалга чыкканда вот ошондо сезилди да. Действительно кыргыз элибизге действительно ушундай чоң жакшы бир жумуш, өз үстү милдетибизди аткаргандай болгондай сезилди да. Талас облысындабыз, Талас облысында Бакаята районунда Акдөбө айылына келип калган учурубуз. Акдөбө айылынын тургундарына сонун жаңылыгыбыз бар. Угуп турабыз. Саймателекомдун зымдуу интернет азыркы учурда Акдөбө айылында актуалдуу. Илгери аталарыбыз, апаларыбыз өзүбүз жаш кезибизде телеканалдан 4 эле телеканал көргөн болсок, азыркы учурда Саймателекомдун 220-дан ашуун көрсөтүү бар. Секундасына 300 мегабитке чейинки чексиз интернет жана ошондой эле акыркы үлгүдөгү интерактивдүү теле көрсөтүүлөр бар. 220-дан ашуун телеканал жана ошондой эле секундасына 300 мегабитке чейинки чексиз интернет. Онлайн кинотеатрдын түрлөрү: мисалы, Этно Медиа, Море ТВ, Премьер, Амедиа Тека, Старт, Окино, Ютубту сыналгыдан башкарыңыз. Жогоруда айтылган маалыматтарды эми сиз иш үстүндө көрүңүз. Акдөбө сонун айыл экен, мына ошол сонун айылга Саймателекомдун зымдуу сонун интернетин алып келдик. Эми колдонуңуз, үйүңүзгө туташтырыңыз. Көрүшкөнчө. Канчада чоң рахматыбызды айтабыз ага. Тарых жараттыңыздар. Тарых барактарында алгачкылардан болуп буюрса жазылып калат экенсиздер. Биз бир гана кубанычтабыз. Бир канчасы айтты да. Басканча сүйлөшсөк ага. Ушунда Мунарбек Сейитбек уулу деген ысым чыкты. Анан Данияр Төлөгөн уулу деген ысым чыкты. Буга чейин сиз эмне кылып жүргөнсүз байка? Өзүңүз жөнүндө бир тааныштырып айтып бериңизчи. Сиз кимсиз дегенде? Биз биз бокс тармагына 2000 жылдар эле келгенбиз. Ушул эле ушул Токмок шаарында ушул эле спорт школдо тренировка кылганбыз. Өзүм 92 жылы туура айтканда 92 жылы бокска келгем 12 жашымда. Дос балам ушул 500 кол деген ушул бир жакын жерде эле бокска алып келип, ошол жерден бокска катышып калып, анан 2000 жылдары биздин тренерибиз Россияга кетип баратканда Вячеслав Сергеевич Шарапов бизди калтырып кеткен Айбек деген досум бар, Касенов. Касенов Айбек. Байкеси олимпиада барган. Атланта, Сиднейге Нурбек Касенов деген мыкты боксер болчу да бизде. Ошо биякта ошо иштеп калдык биякка. Анан кайта 2015 жылы келдим бирге. 2015 келип тренер болуп иштеп калдым да. Дос балдар, байкелер, Данияр ба, өзүң опытың менен, өзүң эмең менен саепкерчилигим бар деп жана Алтынбек Кошоев деген тренерибиз бар. Тоже призер мира, призер Азии по юношам чыгарган жакшы тренер бар да. Ошо менен чакырып тренировке келип иштебейсизби, сизде мындай опытыңыз бар, сиз бизди соревнованияларга чыгарчыңыз, биз уураак болчук да булардан.
Анан ушинтип келип калдым, 2015 жылы кайта келдим. 2000 жылы 5 жылдай иштедим. Андан кийин как раз ошо малдарда үйлөнүп, малдарым кичке, зарплата аз болуп, бир бизнес кылып көрөйүнчү деп ошо машинелер менен, дос балдар менен машина сатып иштеп калдык да. Ортодо тынык болгон туура, э? Ортодо тынык болду, анан кайтып ошо 15-15 жылдар кайта чакырышты. Келгиле, келгиле деп. Анан кайта келдим, келип интернат деген школ бар, ошо жакта тренер болуп иштедим. 2 жыл иштегенде эле Ибраимов Муктарбек деген ученигим чемпионат Кыргызстанды утту, аюнушам. Утуп анан азыркы жаштар арасында старший тренер Улан Төлөнбай уулу. Экөөбүз доспуз, мурун эле доспуз да, баягы кичкесинен эле ошо Даняр келип мага жардамчы болбойсуңбу деп старший тренер болуп барган да, ал главный тренер аюнушам. Анын жанына барып ошо алты баланы тандап Филиппинге 17 жылы бардык. Филиппинге барып алты бала призер, финалист болуп келди да, ошондо жакшы результат менен келдик. Ошо Ибраимов Муктарбек деген балам 2-2 жарымдын ичинде призер Азия болуп келди да. 3 бой өткөрдү. Биринчи Абу-Дабиде бала менен чыкты, экинчи Кытай баланы утту, үчүнчү ошо Таиланд менен чыккан. 3-2 счет менен эле кетип калды да. Чын айтканда биз утту деп күтүп отурганбыз, бирок тилекке каршы тигини оң көтөрдү. Ушинтип бияка келдик, келгенден кийин эле биякта Чүй областынын жааматы Даняр, давай старший тренер бол деп Чүй областынын старший тренери болдум. Андан кийин кичинеле болдум го дейм, бир жарым жылдай болдум, бир жылга жеткен жок. Андан кийин эле предложение келди жаштар арасында, по молодежке деп коет да орусча айтканда, ушул жака старший тренер болуп бербейсизби деп федерациядан эме келди, как бы сунуш келди и старший тренер болду. Кайсы жылы? 19. 19. 19-дан бери азыркы күнгө чейин ошол жактасыз? Жок, жок. Ал по молодежке жаштар арасында. Ошол жакта иштеп, бир 2 жылдай иштеп, тарых жараттык ошол жактан да. Рустамбек уулу Нурадин деген балабыз чемпион Азия болду. Бизде буга чейин чемпион Азия деген жок болчу. Жаштар арасында Монголияда болгон. Ошо 19 жыл болду да. Биз башына келдик. Ага чейин ушул эле балдар по юношам болчу биздечи. Андан кийин ошо по молодежке келди и биз дальше иштедик, ошо совместный сборлорду кылдык сразу эле январдан баштап. Өзбектер менен, казактар менен чакырып, биз барып дегендечи, баягы эми билесиңер да, азыр 2 чоң держава, Казакстан, Өзбекстан, булар аябай күчтүү да. Ошолор менен мамиле түзүп, дос болуп, биз аларга барып опыт алып, алар бизге келет, тоже опыт берет дегендейчи. Тажрыйба алмашуу. Тажрыйба алмашуулар болуп. Ошо анын күзүндө, ноябрда, ошо кыш боюнап калган чемпион Азия историяда тарых жараттык. Анан 2020 жылы жазында чемпионат мирге уже балдарды даярдап, ошондо да кичине эми айтып берейин да, э? Чектөө жок ага. Ошондо дагы кичине тиги Турцияга апарганбыз турнирге, 5 бала жакшы балдарды тандап. Турцияга барып ушул жактан ковид болуп ооруп калдым мен. Ай. Ковид болуп ооруп калып келип бияктан, анан чемпионат мир уже бир 2-3 жумадан кийин чемпионат мир. Эмне кыларымды билбейм, бияка реанимация жаткырып салышты баягы эмеменчи баягы. Араң жүрөм өзүм. Анан жанагы виза, миза деген эмелер бар да, билесиң да, Польшага. Же эч ким мындай, ошондо кичине обидно болду да, чын айтканда. Ооруп эмне кыларымды билбейм. Врач чыгайын десем, врачтар кое бербейт визаны даярдашка. Анан жана эме жаз дейт, анда что чыгып атасың деп бир бала жаздырган. Өз колуңуз менен жаздыртып чуркап, доом жок деп жаздыңыз го деп. Визаларды бүтүрүп чуркап эме топ Польшага бардык. Польшага барып Жантөрө Ташиев деген балабыз 3-орун алды да. Ошол маалда 2021 жылы
12 жыл мурун Далибаев Ислам деген бала алып турду. 12 жыл мурун. 12 жылдан кийин кайталанат да ошо эмес. Вот ошентип барып ал балабыз 4 бой өткөргөн. Ошо эсимде жок уже. Четверть финалда Россияны уткан, ошо точно эсимде. Потому что поляктар ошондо чуркап келип, жан төрөң колунан кармап, молодец. Өзүңүз чыга, өзүңүз чыктыңыз беле ушундай мелдештерге, эл аралык мелдештерге. Оо, биз өзүбүз ба ал убакта аябай эме болуп калган, именно мо биздин поколение, бизден улуу поколениялар жакшы чыгып алышты да. Анан именно мо 90, даже 95-тен мо 2001-2002 жылдарга чейин бизде аябай бокс мындай акча каражат жок болуп, мен эсимде да биздин тренерибиз Германияга баягы өстү бир акча чогуу төлөп, ушун төлөп бир апарып эмечи да, ошол малдарда биз чын айтканда эч жака деле мындай чыкпай калдык да. Көп мындай. Жок, Казакстан, Өзбекстан мындай эмелер коңшу мамлекеттерге, Германияга бардык. Ушундай мындай бардык да. Казакстанга барганда мен эсимде да 2-нче орун алгам Астанадан. Точно билем. Өзбекстанга барганда деле 2-нче орун алгам Ташкенттен. Ушундай да, месталарга илинчик да постоянно. А так мындай крупный эмелерге ошо малдарда и так эле бир 5 балага берилчи, мен билем ошо Талай Кыдыралиев агайыбызга, Нурбек Касенов, Катулевский деген бар болчу, Визилтер, лидер балдар менен 5-6 бала менен иштеп калган ошо малдар, билем да, сборный. А сиз биякта мамлекеттик спорт мектебинде иштейсиз. Ооба. Мен сурайын да, акчаңыз канча биякта? Канча айлык аласыз? Биякта 7000 сом. 7000 сом аласыз. 5200 ушундай. Жана кармап калгандан кийин сусас болот. 5000. Азыркы учурда 5200 айдыңыз. Жок, берди алам. Берди. 80-100 бала келет берди. Балдардан да тыйын албайбыз, эметпейбиз. Берки жана жардамчын тренер бар. Участник Олимпиады Копенкин деген. Атланта барган. Ошо жардамчын да берди иштешет. Чогу. 5200 сом берди. Өзүңүздүн оюңуз толгон эмес белем, баягы коммерциялык дегенде түшүнүк бар да силерде, баягы бир жерди арендага ала коюп, ал жерди жасай коюп, анан тиги баланын 1000 сомдон, 2000 сомдон, 5000 сомдон деген сыяктуу баягы бул болот го. Өзүңүздө болду го ошондой? Жок, андай ой даже болгон жок бизде. Бирок кээ бирде ойлочумун да, баягы эси ата эне берсе, кээ бир жакшы балдар бар да действительночу, карасаң мондон чыгат го депчи. И мындай бир жумада бир келет, эки келет, ушундай да баягы. Кээ бирде ойлочумун да, эси ата энеси, эси мен мындай айтсам, давай ата энесине там 1000 сом төлө, например, 500 сом төлө десем, каждый ата эне баягы акча бергенден кийин айтат да баласына, эй тур, мен акча төлөдүм, давай бар тренировка кыл депчи. Ошондой деле ой келген. Андан кийин ошо айтып атпайбы, мен баягы старшийлик болуп кеттим, анан кеттим, анан биякта калды. Азыр биякта деле жакшы балдарым бар. Мындай өсүп келатышат да, сонун балдар бар. Силерге ошо балдардын өсүп атканын көрүп эле, алардын кылган аракетин көрүп эле, эртең бүрсүн ушулардан дагы буюрса жакшы нерсе чыгат, бир нерсени жаратабыз деп эле мындай кеткиңиз келбейт экен да бияктан, э мындай орусча айтканда родной экен да биягы, э сизге токмок кыйын ба, токмок кыйын ба, мактаныч деле эмес, эми токмокто деле уккан спорткек Азат Үсөнәлиев историяда чемпион Азии, до сих пор ошо Азат да среди чоңдордун арасында Азат Үсөнәлиев да чемпион Азии. Мирде бар, мына олимпиада болду, бирок Азияда ошо Азат да жаштар арасында бар чемпион Азийлер. И 3 чемпион Азиябыз бар да бизде. Бирөө Азат Үсөнәлиев, бирөө Рустамбек уулу Нурадин жаштарынын арасында, и бирөө Алмаз Орозбеков. Могу үчөөнөн экөө токмоктук бала. 3 чемпион Азиядан 3 токмоктук. Рустамбек уулу Нурадин ал мен старший тренер, мен помощнигим Улан Сагынбаев дегендин шакирти да, баягы эмес ученики. Бирок Рустамбек уулу Нурадинди баягы кичинекей кезинен бери чогуу
маштыктырып чогуу жүрөбүз да постоянно. Жанында да сиз менен байке бивол боюнча сүйлөштүк да. Телефондо сүйлөшкөндөчү. Анан мен мага чын эле мындай бир жаңылык болду, анткени бивол ысымы Кыргызстанга кыргызстандык экен деп туруп бир жарык эткенде бүт баарыбыз кол чаап жөн эле жаныөрөп ар бир чыккан бойлорунда Кыргызстан Кыргызстан деп анан жан сүрүп калдык да. Кандай байланышыңыз бар, өзүңүз айтып бериңизчи ага. Дима мен кандай байланыш? Дима мен чогуу кичи кезинде чогуу тренировка кылчук. Дима 10 жаш күчүү менден. 10 жаш күчүү ба. Биз да тренировка кылдырып калдык. Диманы ба, улуу ба, тренерибиз жок болуп калганда давайте проведите тренировку. Ба, ал нормальный явление да. Процесс, тренировочный процесс. Тренер жок болуп калса, ооруп калса, ба, чоңураак балдар, опытный балдар, биз уже 20 ачып калганбыз ал маалда 2000 жылдар. Биз тренировка кылдырчык. Дима кички болчу эми анда мындай билбейсиң да билбейсиз да ба. Баягы Дима айтат, я помню дейт тренировка скакалка били ну это же на пользу да колгойлайчы десем ал да да анан баада биз былтыр баягы канелону уткандан кийин көлдө эметип атсак анан мен жөн эле грушаны уруп мындай корона меки печень болчу да печень курган ошону уруп атсам ошону айтып атпайбы мага помните вы по печени били я вот это вот калып турду э калып калып тур да анан ошон ө рахмат дедим да димаш если ты до сих пор помнишь если ты этот я вот это использую но у меня не получается дейт да дима я помню вот вы били всегда всех вы там этот по дима мен постоянно байланыштабыз азыркы күнгө чейин азыр кече эле чалдым а мына кече эле жазып кече эле эмелер менен бир өзүбүздүн баягы эмелерибиз бар постоянно жума сайын мына паристен деле бой бүткөндө эле сразу чалат видео звонок менен сүйлөшөбүз поздравляю рад за вас баягы молодчики красавец деп мындай мунарга айтат мактоо сөзүн айтып анан бойго чыгарды да чалат мунар дейт давай баягы өзүнүн баягы эми экөө баягы действующий боксерлор да сүйлөшөт өзүнүн баягы эмелерин айтат терминдери бар өзгөрдү мындай сүйлөшкөн мен го тренермин биянда турам өзүнүн эмелерин айтат мунар да сонун а так постоянно дима менен связьта дима дагы мыктылыгын көрсөттү да дүйнөдө анан эмне деп айтыптыр мунар беке мындай көрдү болуш керек да бир дараметин көрдү болуш керек да кандай боксчу экенин кандай спортчу экенин сизге мындай айтты мунарбек жөнүндө мунарбек жөнүндө мунарбек кандай мүнөздөмө берди дегеним го дисциплинаны айтат да постоянно вот среди них когда матчыбы встреча болгон матч встреча болуп ошо көрүп беш алты баладан ошо мунарбекти мунарбек жакшы экен деген да дима ушактан байкады а так биз тренировкалар эмелер чогуу дима менен эле кылчык биякта чогуу эле а так баягы тренировочный процессти көрө албайт да а вот именно соревнованияга матчы встречага чакырган матчы встречага чакырып диманы да чакырдык казактар келген өзбектер венгрлер келген качан күзүндө былтыр вот ошондо байкап эметкен да он очень хороший боец деп айткан анан дагы бир Нишанов Ихтияр деген учениги бар ошо эквалан айткан да ошондо мунардын өзү негизи эме дисциплинасы аябай сонун укта десең уктайт тур десең турат мунар буну кыл десең кылат макулагай макулагай баягы жок анан эме баягы текеберчилик жок да ал баладачы вот ошо мүнөзү аябай сонун жөнөкөйлүгүн баарыбыз көрдүк го жөнөкөйлүгүн бүт кыргызстан көрдү го бүт кыргызстан суктанды го мунар беке чындыгында аябай жөнөкөй экен биз бир гана эми мактоо сөзүбүздү айтабыз азаматсың мунарбек эми сөз мындай ага олимпиадага кеткенге чейинкисин сүйлөшөлүчү жеңиш болду кубанычтабыз бүт кыргыз элине сонун бир кубаныч алып келдиңер бакыт тартууладыңар эмоция тартууладыңар күмүш медаль алып келдиңер анан бир көшөгөн арты деген бар да эмгектин баары ошол жакта да тияка чыкканда бул даяр болуп бардыңар бирок ага чейинки эмгек ага чейинки мээнет ага чейинки төгүлгөн тер ошонун бүт бардыгын сүйлөшкүм келип атты мунарбектин сизге келиши
ошондон баштайынчы. Мунарбек, сизге эмне болуп келди? Бул азыркы учурда интернет бактарынан көрө атабыз, Беганас агайы тарбиялачу экен. Жеке тренер. А сизге эмне болуп келди эле? Эми биз баягы 2021 жылы мына күзүндө 3 жыл болот. Баягы жаштар арасында доп эми буга чейин айтып кетпедимби? Старший тренер болуп иштеген деп. Ошо баягы тарых жараткандан кийин мага кайта эле сунуш башкы машыктыруучу орусча айтканда главный тренер бол деп федерациядан сунуш келди да. Анан мен дагы кичине эметтим, ойлонуп бир жумача ойлондум го дейм. Потому что эми баягы айланып келгенде баягы каражат маселе да все равно. Анан ойлонуп анан тиги старший тренер экөөбүз баягы молодежкада чогулчук. Жанагы жаштар арасында чогулуп аны мен эметсем, ака ойлонбоңуз, жардам берем, чогулобуз, кайта эле ошо команда менен кайта эле ошо чоңдор арасында эмеге келдик да. Келдик, анан уже чемпионат Кыргызстан өткөрдүк. А жок, келгенде эле сразу Сербия чемпионат мирге кеттик. Бир эки жумадай даярдандык. Ага чейин эле кошулуп жүрчүк, аралашып негизи. Жүрчүк, баягы өзүм жаштарымды апарып ошо чоңдорго кошуп акырындай кичине дух набирать этсин деп чоңдор менен болуп турбайбы иштеген депчи. Анан акырын эки жумадай даярдандык, чемпионат мирге кеттик Сербияга. Сербияга кетип ошондо мунар именно мунар жөнүндө да. Мунар ошондо 60 килога чыккан. 60 килога чыгып 3 бой өткөргөн ошондо. 1/8го чейин жеткен. Тилек Арс ирандыкпы? Ирандык боксёр утуп калган да. Мындай тоже раздельным решением утуп калган да. И ошондон баштап дальше уже анда мен ИО болуп аткан. Исполнительный эме болупчу. Андан кийин январдан баштап уже 2022 жылы уже приказ чыкты. Приказ чыкты. И ошон январдан баштап эле уже Көлгөз Борго кеттик, уже балдар менен более мындай таанышып, көрүп, кандай эмне сразу эле Өзбекстанга сборлорго кирип баштадык уже. Главный тренер Толкун уктуңуз Пошкек жүрөгү эметип. Сүйүнүшүнөн деппи? Ошо биз финалга чыкканда баягы бизди куттуктап, биз мунар экөөбүз чыгып кеткенден кийин жыгылып атпайбы. Вот ошол маалда жыгылып атпайбы. Силер көрдүңөр. Ал дос балам Толкун Кылычев деген. Толкунга чалсам эле сразу айтты: все, брат, давай, буга чейин сборный Кыргызстан келчү эмес сборлорго. Сен давай кел деп туруп, ошо Янгабат деген жери бар, ошо жака барып Казакстанга көп бардык эмелерге, сборлорго тоже. Азыр мына кайта болду Кайрат Сайжанов деген, кечээ эле жазды мага тоже. Анан көрсөттүм го сага. Баягы мамиле жакшы да. Ошентип балдарды апарып баштадык, турнирлерге көп чыктык. Мунар менен Сербия, былтыр Сербия турнирге апардым мунарды. Сербия турнирге апарып, ошол жактан чемпион болду. Беларусь апардык, чемпион болду. Испанияда турнирге апардык, чемпион болду. Вот ошондой. Да. Ага сизге келгенге чейинки ийгиликтери ушунчалык беле, барбы эле? Сизге келгенге чейинки. Мага чейинки ийгиликтерди мен даже мындай баягы жаштар арасында билем, бронзовый призер болуп тур Азиядан. Андан кийинки ийгиликтери мындай точно айта албайм. Мындай билбейм да, чын айтканда. Может, жок деле болчубуз керек деп ойлойм да. Биз баягы келгенде эле мен баягы биз келген ийгиликтер болду да действительно. Сборго барып деп атпайсыңарбы эке? Сборго барганда бул чоң каражат да, туурабы? Барып жашоо шарты, тамак ашы, балдардын ошонун баарын ким каржылайт? Өкмөт. Бүт бардыгын барып келгенге чейин, ине жүүнө чейин жеткиликтүү акча берип берет. Федерация. Имеется в виду. Жок, федерация эмес. Өкмөт. Өкмөт. ДОВС деген бар бизде. Мен баягы жылдын аягында жазам да, жылдын эмки жылкыгачы. Биз моундай выезддерге барабыз, моундай сборлорго барабыз.
мынча акча кетет, мынча эме, проживание, питание, ошо өзбек казактар менен деле бир $5, $10 түшүп бергиле деп да ушунтуктан суранып эметебиз да. Кичине болсо да эси $5 түшүп берсе уже дагы бир баланы алып алабыз да. Чоочуна бир 10 бала берсе 11 бала кылып негизи. Анан биякта деле сборлордо Кыргызстанда болгондо деле, например, өкмөт 20 бала берсе, биякта кишилер менен баягы гостиницалар менен сүйлөшөгүз, бир киши кошуп бербейсиңерби депчи, жардам кылып депчи, ошо аракет кылабыз көбүрөөк балдарды эметкендечи. Эке, Беганас Баке менен мамилеңиз кандай? Беганас менен жакшы мамилебиз. Тең курак эле болсоңуз эке? Жок, күчү ал 5 жаш күчү. Күчү. Күчү менен. Буга чейин жакшы эле, баары сонун эле. Азырда иштешип турасыңарбы? Эми өтө деле эмес мындай. Сүйлөшүп эмне турабыз? Мындай суроо бергим келип атты ага. Бүт олимпиадага барып келген чемпиондор майрамдашып атат да азыркы учурда. Ошол эле машыктыруучулар менен кошо эми сыйланып атышат, сый көрүп атышат. Сизге деле баягы өткөнкү өкмөт тарабынан бөлүнгөн акча берилди, барып келгенден кийин 3 миллион берилди болуш керек, калп айтпасам. Ооба, ошол берилди. А бирок андан сырткары деле баягы жер жерлерде ушундай машыктыруучуларга ыраазычылык иретинде берилип атпайбы? Анан көп кишинин атын көрүп атабыз, канча кишиге берилгенин көрүп атабыз. А бирок мен сиздин майрамдаганыңызды көргөн жокмун да эке. Мен ошол кишилердин арасында мен сизди көргүм келген чын эле. Анткени олимпиадага алып бардыңыз. Бул жерде мындай ички күйдүрүүк деле жок. Мындай толук состав болсо дегеним эле бойго, анан мен сизди көргөн жокмун. Анан ошон үчүн мен сизге чалбайтын байке, сиз каякта жүрөсүз? Эмнеге тиги кишилердин аты айтылып атат, бул кишилерге сыйлык берилип атат, тигилерге берилип атат. Мейли сыйлык берилип эле койсун, бирок мындай жөн гана атыңыз айтылып турса деле ошол жерде мындай өзүңүздүн бир жан дүйнөңүз толуп турмак болуш керек да. Азыркы учурда өзүңүз деле мындай таң калып атасызбы? Олимпиада бүттү, Данияр Төлөгөн уулу бир көмүскө калып калган киши катары эмеспи? Уже сен биринчи киши эмессиң болуш керек ушу айтып аткангачы. Ошо бир туугандарым да айтып атат, жеңеңди айтып атат, как баягы Садыр Нургожоевичтен баягы эмени сыйлыкты алгандан кийин үйгө келдик. Мына уже мына 5-6 күн болду үйдө. Үйдөмүн, эч ким деле мындай чалып, чыкырып келгиле бияка, келгиле эчтеке болгон жок да звоноктор. Өзүңүздүн оюңузда кандай келдиңиз эле? Күткөн болушуңуз керек мындай э? Жок, жок, жок. Ачык эле сөз, былтыр деле баягы мирден кийин келгенден кийин чемпионат мирден кийин ошо акчаны айтып берейинчи кичине кыска. Чемпионат мирден келгенден кийин башымда болгон негизи, башымда болуп мунар негизи 60 килода чемпион болгон чемпионат Кыргызстанда. А мен өзүмдүн бияктык токмоктук личный ученийим 57 килограммдан чемпион болгон. Бирок ал жашыраак. Анан эме болуп мындай ойлонуп тигинде ойлонуп олимпийский вес 57 билесиңер, кийинки вес 63. Мунардын веси кичине не то болуп калды да, ортодо, ортодо да. Анан мындайга посттренировка карап текшерип эметсем 59-59 жарым чыгып атат да посттренировка. Анан айттым, мунар эмки жылы олимпиада, давай 57-ни уже кармап 57-ге эметип сени кирпит этип уже как бы ошо вести эметели десем, макул агай, эми ал макул дейт, ал жок дебейт, жок дебейт, макул агай дейт. Буга ошо акча ошо жакшы да, баягы айтсаң туура кабыл алат да. Анан бирок ошо мирге баратканда кээ бирлер баягы против болгон, жок 60 бар, 60 кило 60 эле сонун 57 килограммга кое албайт. Эми баягы бул айткандар эми баягы разыбы да, биз баягы Улан Сагынбаев жана айтып атпаймынбы, старший тренер, ал мени да акылдаштым, мен мунарды давай 57-ге кудурталы, ал да ака тура калас, давайте 57-ге баягы жамат менен баягы жаңгыс эле баягы өзүң тура калып эле тура калып эле мынтип баягы эметпейин деп. Анан эметтик да, Улан менен сүйлөштүк, ошо помощник менен сүйлөшүп анан 57 килограмм кудурталы деп чемпионат мирге апаралы деп атканда ошондо көп звоноктор келди магачы, чын айтканда. Тренерлер чалды, эмне кыласың, эми 60 эле апарбайсыңбы? Бирок эси менин жаман оюм болсо
баягы эсимен көрбөсөм будущий дейчи баягы олимпиадага бир жыл бар да дагы жаман оюн болсо айтып атпайм мен өзүм ученигим 57 килограммда чемпион кыргызстандын чемпиону ошону алып барып туруп мынарды 60 апара бермекмин да жаман оюн болсо туурабы өзүм ученигим калып калды да 57 килограмм негизи ал бармак личный ученигим аны мынтип кое турса эрте сен жашсың алдыда мунар байкеңди алып баралы деп ошондо эмелер болгон и ошондо звоноктор да болгон ошондо дагы Беганас агай да мындай чыйпылыктап ака 60 эле алып баралычы 60 эле барсынчы мен ошондо айттым да Беганас айлам келип результат болсо баарыңар жакшы результат жок болсо мен жаман болом как бы мен жоопкерчиликти өзүм алып атам фармакология укол эмелерин мен өзүм алып берем сен переживать этпе как бы весиң кудуртканда баягы уколдор сайылат да атайынчы баягы чарчабасын бала депчи витамин витаминизация уже заявка менен жөнөтүп койгом уже 2 жума болду Беганас 60 болду 57 барабыз ошондой эме болгон анан барып 57 килограммга бардык и тарых жараттык да 57 килограммдан 3-орун алды чемпионат и ошондон кийин уже мунарга айттык все мунар ушул вести карма негизи бул вести дагы 1-2 жакшы бала бар Сейит Акматов Санжар деген бала да бар ошо мен да ученигим бар все равно мунарга айттык ушу вести контролдо эмки олимпиадага уже толук мына бир жыл как раз толук жакшылап даярданалы деп ушинтип анан даярдандык а так жана че то угуп атам көп эмелер болуп атат баягы фармакологиянын тиги алып берди бул алып берди деп азыр мен кече көрүп атам да видеолордучу мен чын айтканда көргөн жокмун да ким алып бергенин мен главный тренермин да баягы башкы тренермин баягы менден өтөт да баягы балдарга каждый фармакологияны баягы Үмбөт Токторалиевич бизди федерациянын президенти ал алып берет анан кээ бирде баягы эме болуп калганда баягы Дмитрий Биволго чалып калам Димага Дим давай помоги ушу Димага да чоң рахмат постоянно ушу балдар менен чогуу тренировка кылабыз постоянно жардам берип турат бир жерде место алып келсек акчалай сыйлыктарды берип турат көрсөңүз болуш керек видеолор бар да и ошо жанагы фармакология боюнча бир мындай мен билгенден тышкары ме деп мына алып келип бергенин көргөн жокмун анан Нурсултан Мойдунов бизде вице президент жаш бала ошол балага да чоң рахмат жаш бала болуп аябай мындай бокска күйөт аракетчил аракетчил бала да чуркайт постоянно агай деп ошол эле ташкенттен баягы фармакологиясы ошо уколдор бүтүп калганда ошо Нурсултан менен акыйкат агай аны да унутуп калыптырмын акыйкат тоже помощнигим болчу старший тренер болуп азыр бирок ал баягы азыр жок да азыр бир эле Улан Сагынбаев экоболчу да жанында ага рахмат баягы ташкентте жүрөт пакеттер менен тиги аптекалардан тияк бияктан каражат таба коюшуп биз эми рингке чыкканда эле көрүп аттык да атын көргөн жокпуз да тиякта эмне болуп аткан тиякта эме аябай көп нерсе бар да нюанстар көп баягы баары ойлойт рингке чыкты анан тиги секундант болду анан тиги эме оңой деп ойлошот да баланы туура алып барыш керек соревнованияга туура даярдаш керек сен канча жыл кылдыртсаң дагы баланы бир күндө эле жүрөгүн отуруп койсо болот да негизи спорт да бул ошо ошондой олимпиадага өтүп кеттик да байке олимпиадага аракет башталды да да бир жыл бар деп атпайсызбы аракет башталды 57 менен күндүр түндүр сборлор башталды тренировкалар башталды тыным жок байке баягы өзүмдүн байкемден билем сборлорго кеткен байкемден билем анан көп эле артисттер айтып атат го артисттер гастролдоп эле жүрөт тиякта жүрөт биякта жүрөт алар үйдүн көзүн деле көрбөйт депчи а мен спорттогу тренерлерди дагы карап туруп баягы үйдүн бетин көрбөй калган баласыны мындай кусап алып сагынганын көрүп анан мындай өзүмдү болдуруп да силерде деле мындай түйшүк көп турбайбы депчи демек силерде деле ушундай процесс болду да күндүр түндүр жүрдүңүздөр да
А, бул эле жылды айтып берейин. Ушул эле жылда келиңиз. Тигилерге жазалы. Олимпиадага чейинкисинде. Январдан баштап, мо Тайландка чейин. 5 ай, 5 ай, 5 жарым ай болдук. Жеңең эми моо жылдыкын эле айтып атам да. Жеңең эми өмөт койтур журналчы. О, 5 жарым айдын ичинде дейт, сен үйдө 9 эле күн болуп турсуң дейт. Бир жума. Кандай 9 күн десем, мына деп бүт мага көрсөтүп берип атат да. Мына моо күнү келдиң 1-2 күнгө, кеттиң. Мына моо күнү келдиң 1-2 күнгө, кеттиң. Бүт, бирок действительно экен да. Ба өзүм эмемди карасам, бирок действительно ошондой экен. Ошо 5 жарым айдын ичинде 9 эле күн болуп турсуз бордочу. Ба перед лицензионный турнирлер январдан баштап эле жылдын башынан эле уже сборлор башталды. Февральда Испания сборго бардык, и сразу лицензионный болду Италияда. Аяктан келдик, кайта эле сборлор башталды. Аяктан келдик, кайта сборлор башталды. Анан Тайландко бардык, Тайландтан барып ошо мунарыбыз лицензия алды. Мунарга лицензия алгандан кийин келдик, келип туруп бир жума дем алдырдым. Бир жума дем алдырдым да, анан бизнес көлгө 18 күнгө сборго кеттик да. 18 күнгө сборго кетип, тияктан даярдалдык. Андан кийин ошо главный тренер Казакстан менен сүйлөшүп 12 күн уже подводкада коет биздечи, уже бала ОФП сбордон кийин уже шлифовать этиш керек да, баягы. Даярдап подводкада коет. Ушактан уже лапа кармап, уже парак иштетип, уже больше баягы скоростной, взрывной работалар менен иштедик да. Ушинтип 12 күн тиякта болдук. Келдик. Бир күндөн кийин биздин урматтуу Садыр Нургожоевичке жолуктук, баягы желек менен сүрөткө түшүп. И эртеси күнү 23 учуп кеттик. Мына почти бир жарым айда мен 2 күн болдум, точно ошону мен уже өзүмө жаздым да, чын айткандай. А так көлдө ачык эле жаңыз болдум 5 бала менен. 18 күн бул олимпиаданын астында 2 сбор. Жаңыз болдум, Казакстанга да жаңыз болдум да, эми ачык эле айтыш керек болмочу. Жаңыз ушул балдар менен болдум. Мунарбектин баягы жеке тренери барбай калыптыр, олимпиадага жанында болсо болмок деп анан аябай дүңгөткөн маалымат чыкпадыбы байке? Кыргыз элибиздин баардыгын буга чейин да көргөнбүзсүң, Мээрим Жуманазаровадан көргөнбүзсүң, мен жаңылышпасамчы, жеке тренер барбай калыптыр деп бир уучу болгонучу. Андан кийин Мунарбектике ошол нерсе кайтыланды да. Анан тактап жака чалышып, бияка чалышып федерациянын жообу боюнча аккредитациядан өтпөй калган, андан кийин тиги лицензия алган деп ошентип жооп бериште, туурабы? Ооба. Мындай суроону угуп калдым да. Эгерде лицензия ала элек болсо, алар эмнеге мисалы боксчулар эрте эле аккредитациядан өтүп койду, эгерде спортчу аякка бара элек болсо деген бир суроону уктум да, окудум. Анан аякта жообу жок экен, анан мен караган жокмун. Ошол суроону сизге бергим келип атты ага. Мындай болгон, баягы жазында эле НОК биздин барго, Олимпийский комитет. НОКтон звонок келди мага, келип шаштырып, баягы как бы давайте эртерээк эме жөнөткүлө, аккредитация өтүшүбүз керек. Эки тренер, анан ким баягы лицензия ала турган, действительно ала турган балдар ошолордун эмесин бергиле деди. Эми биз билбейбиз да, эми Алла Таалам эле билет да, туурабы? Ошол маалда баягы эки тренер дегенден мен өзүмдү и старший тренер бар, постоянно жанымда сборлордо ошону жөнөткөм. Бирок мен Беганаска чалгам ошондо. Чалып, эй, сен да паспортуңду жөнөт кой. Жана НОКтогу кишиге жөнөт кой. Ошондо Беганас айтканда, мен жаңы паспорт алып атам. Ака ти буден ушу ошо болгондо на всякий случай жөнөт кой. Вдруг да эми биз баа билбейбиз да, алалабайбызбы. А так уланып паспорту бар болчу менде. Старший тренерденчи. Эки тренер дегенден экөөнүкүн жөнөтүп койгом. Эми баягы действительно баягы бокс бир моменттерде баягы действительно баягы уровень түшүп кеткен да бокстончу, ошого деппи деп да ойлоп калдым менчи. Баягы квоталар аз берилип калдыбы деп да. А азыр эми баягы
эми кийинки олимпиадаларга может уже бөлөкчө эме болот да. Бирок эми баягы Таиландтан кийин баягы 2 ай срок бар болчу, чын айткандачы 2 ай болгондо деле Беганас деле чыпылыктап, ака мен да барсам, Беганас давай кандай кылалы, тияка бияка чыгып эметтик биз делечи. Бирок баристерди карасаң личный тренерлер старший баягы главный тренер барды, анан мен баягы көрүп ата энеси деген сыяктуу мен деле жиним келди көрүп жөө биз мунар өкөстү жөнөт койду анан биякта баягы баа жүрөт деп эметсем баягы тренерлер айтат да агай дейт же Данияр дейт баягы күчүсү бар улуусу бар биз туристический виза алып келдик дейт бияка биз туристический виза алып келдик өзүнүн каражаты менен өзүнүн эле каражаты менен келдик дейт баягы акырын эми баягы жаткырып алып аттык да чогуу жаныбыз жүр деп жылышып ооба а так өзүбүз эме менен келдик дейт туристический виза жасадык келдик учуп келдик баягы чогуу алдык билеттерди уктук кайсы күнү кетишет ошого биз да алдык биз дагы келдик дейт а эмнеге силер анткен жоксуң деп кайта мага эметчи да силер эмне эми тренерлер тиякта эмнеге антип келген жок дейт да мен билбейм дедим эмнеге ал суроо өзүнө берилди биз келдик го дейт мына ошончолук баягы эме болсоңор эме анан келбейт белеңер анан чогуу келбейт белеңер дейт да как бы эми ал уже им вопрос да эмнеге келген жок ал каяк жагын мен эмете албайм да өзүм олимпиаданы карап туруп көрүп туруп ага өзүмдүн баам болгон жүрөгүмдө андан кийин эле бүт бардык ошондой баа беришти олимпиада бул достуктун ынтымактын мамлекеттердин коңшу мамлекеттердин баягы биримдигин бир даңазалаган бир сонун бир олимпиада болду го биз үчүн ошол эле Казакстан ошол эле Өзбекстан Кыргызстан үч өлкөнүн бир достугун бир бекемдигин көрсөткөн бир олимпиада болду окшойт да дегеним ошол учурда чыккан секундант өзбек ошонуга жакшылап айтып берейинчи мен айтып берейинчи эмне болду баягы мунар экөөбүз учуп бардык тренировка кылып атабыз эметип атабыз өзбекстан командасы 2 жума мурун эле барышкан эрте барышты эле алар сбор өтүп уже чарчап уже мени да чакырышкан негизи жүр депчи баягы өзүм эле баягы чечим кылбай мунардан деле сурагам ошону мунар бара берелиби же агай казакстанга эле кирип ушул жактан эле кылалычы тамак ашы былтыр барганбыз францияга тамак ашы кичине слабый да мындай кичине эмерээк да эми баягы каждый баланын эмеси бар бирөө тамак жебейт баягы бирөө тамак жакшы көрөт каждый баланын ушак жагын да тренер билиш керек да мен мунарды билем мындай жакшы тамак жакшы көрөт да анан казакстан бул биздикиндей го тамак ашы азык артаачы жок деген бир эки күндөн кийин уже учуп атабыз анан ойлоп чын эле деп туруп анан казакстанга бардык сборду ошо жана айтып кеткендей өттүк кеттик анан францияга жеттик мунар экөөбүз экөөбүз учтук анан берде эме садыр байке тиги ноктун эмеси президенти дейби директор дейби ал анан заму го дейм анан мындай тааныйм учурашып эметем алар да чогуу учуп келип калдык анан келдик анан сүрөткө түштүк сүрөт бар биякта тоже сүрөткө түштүк эметтик анан кандай кылабыз мени уже баш мен уже учуп атканда эле кетип атканда эле башым эметип аткан кантип мен рингке чыгарам депчи жалгыз потому что суу бериш керек полотенце эмеш керек счетту караш керек счет канча болуп атат баягы балага айтышчы баягы уттуруп атасың мындай иште утуп атасың ошо аябай эме роль ойнойт да баягы жетише албайсың жаңгыз рингке чыгыш түшүш ал бир проблема да анан ойлонуп туруп карасам тиги акмаль жүрүптүр өзбекстандык анан толкун главный тренер басып барып айттым монун жөнүнө жүрөт берчи мага жөнүнө жүрөт жок жөнүнө жүргөн ал действительно рингке чыкпайт болчу рингке бөлөк бойлорун эле көрсөңөр чыкпайт да ал монун жөнүнө жүрөт берчи мага бейжиги бар экен өзүм формам бердим жана көрдүңөр кийип жүргөн формасы меники ал менин формам өзүм бердим мына чыкытып келесиң ошо кийгенден да уялсаң деп эле айттым ал ака рингке чыгар деле кийейинчи дейт мейли хорошо дедим ошентип айттым толкун айтты все давай эми баягы жаш бала да 95-жылкы бала 95-жылкы бала как бы давай жардам бер
брат, брат, давай, жардам берди. Мен брат дейт да. А все, все деп эметтик, анан баягы 28 мунар чыкпай калды. 31 чыкты, 31 биринчи бой Кубинс менен. Ошондо эмет башында айтылган ба, унтулуп калды да. Анан бир күн калганда Акмалга чалдым. Эй Акмаль, сен баягы эсиңдеби? Билесиң десем, ай ака, мен кичине унтулуп калып турум дегендей сыяктуу айтты. Башты оорутпа, давай кел, кел тур, форманы алып кет дедим. Баягы кийип жүрөт, меники ал. Форманы алып кет дедим, келип алып кетти, эртеси күнү веске бардым, тарттык. Анан жетип уже биринчи күнү баягы Кубинс менен чыкканда келдик, келдик, анан Акмаль келди, кирип келди, анан жана эмени бердим. Атайын берилет баягы завершенияда, соревнования, допуск деген бир карточка берилет да. Аны бердим, анан лапа кармадым, баягы чоюп, даярдап, анан Бактыгүл Насыровна, Улук Байкеев врачтарга чоң рахмат тоже, ошондо унутуп калыптым да айтам деп. Алар баягы каждый эмеде уколдорун сайып, керектүү убакта, керектүү убактарда. Улук Байкеде чогу келдик да, массажын жасап, эми тяпкан кишини эметип, лапа кармадым, анан Акмаль келди. Келип кинтип, ушун башталып кетти. Чогу чыгарыштык, баягы главный тренер деген рингке кирбейт. Башкы машык туруучучу. Казакстан, Казакстан, Өзбекстан өзүнүн баягы этикасы бар да. Главный тренерден баягы чыгат, бирок баягы айтып берип турат да эмне кылышты. Кандай аракеттер кылыш керек, э? Мурунку бойлорду деле көрсөңөр, Улан Сагынбаев старший тренер баягы помощниктер кирет да негизи. Баягы Казакстан, Өзбекстан, баягы Центральная Азия негизи ошондой порядок эметип алышкан да. Анан Акмаль рингке кирип, баягы полотенце эметип, мен счетту карайм, айтам. Счет канча болот атат, эми мунар утуруп атасың же утуп атасың, давай момундай кыл, мындай тактика колдон. Анан баягы Кубинс менен чыгып атканда да биринчи раунд кетти мунар деп баягы кулагына шыбырап аткан мен бар экен да ошолорчу. Экинчи раундду уже келгенде, а мунар экинчи раундду уттук, давай үчүнчү раундду да давка бер деп ошол маалда жанагы тиги расчени болуп калбады Кубинс. Бирок уже ойлодук да, баягы экинчи раунд бергенден кийин үчүнчү раунд берет. Потому что ты жарак калды, ал кийинки бойго чыга албайт уже. Врач чечкенден кийинчи. Уже нормально, жакшы. Анан жана баягы дальше продолжать этип айта берейинби? Ооба, айтыңыз, айтыңыз. Анан бразилец менен американец экөөнүн бирөөсү болчу да. Бразилец менен Италиядан чыкканбыз баягы лицензионный турнирде. Кичине мындай неудобныраак балы болчу да, бирок побой утканбыз. Ошо кетип калганда ачык эле сөз, бизде кичине бокста эме коррупция да. Борьбада кичине мындай көрүнүп турат го, көрөшүп атканын, анан бирден кошо, бирден кошо жана бир челлендж, челлендж ырып коюп, кайта карап, кайта эметип сот. А бокста эмне? Бокс кетти 3 раунд. Ушу эресиң ба? Вроде бала уруп атат, тийип атат эме, а счетту карасаң мындай тескери кетет да. Ошондой бокста эмерек кичинечи. Кыйыныраак да. Анан боюн көрдүм, боюн көрүп американец утту, американец чемпион мира. Тиги Кубинс финалист мира. Анан американецке тактика койдук. Өзүстүн баягы өзүстүн эме менен уже мунар менен сүйлөшүп. Американецти уттук. Ошондой эле Акмальды чакырдым секундант кылып. И ошо американецти уткандан кийин баягы видеолор уже тарап, баягы тренери баягы, эми мен Беганасты билем, Беганас баягы соревнованияда жүргөндө деле ушундай эмоциональный да. Беганас иште балам, иште деп ушинтип эметет. Аягын мен түшүндүм. Анан баягы полуфиналда американецти утканда, американецти утуп полуфиналга чыкканда уже баягы медаль есть ужечи. Мен аябай сүйүнүп баягы ошондо дагы мен Беганасты эстеп, эми баягы Беганастын учениги да все равно. Беганасты эстеп, анан Беганас көзүнөн жаш алып кетчү да, ошону эстеп менин да көзүмөн жаш алып кетти. Мен никогда ыйлачу эмесмин, көзүмөн жаш чыкчу эмес да. Ошол маалда чыкты да, действительно кайран менет дедим да, чынчы ушунча канча эштеп, үй бүлө, үй бүлөнү көрбөйсүң действительно. Ошо бир моментально ошону бир эме келди да ошол жерденчи. Жана кички 6 жаш балам бар, азыр үйгө барганда көрөсүңөр го,
Ошо кантип чоң койгонун даже билбей калдым да. Действительно мотип жүрүпчү. Ошо бир промежутокто, блин, действительно биз кылдык, медаль есть деп, ти агайын эс деп анын баягы ыйлап эметтенчи баягы эмелерин. Ошо ошо жерде менки көзүмдө жаш алып кетти да ошо жерденчи. Анан бирок ушундай аны ошо соц тармактарда мындай туура эмес эмелер чыгып атат да, как бы бул эмне барып алган, разовый тренер анан бир какты бир сөздөрдү эметкенге мен кичине ошого жаман болуп атам да, чын айткандачы мындай туура эмес болуп атат да. Эл билип билбей эле. Оо, эл билип билбей эми көрүп атышат мен турганымды. Өзбек тренер дешет, анан тренер эме деп мындай. А так чындык, чындык мунары көз барганбыз. Мунар менен даярданганбыз. 3 жылдан бери. 3 жылдан бери. Ошого мышли, былтыр баягы мирди уткандан кийин уже все, бул вести кармайсыңбы? Тарых жараткандачы. Ошонуп иштеп, иштеп, иштеп. Аке, биз чындыгында кубанычтабыз ага. Көшөгөнүн артында ушундай өзүңүздүн токтолугуңуз менен, өзүңүздүн тажрыйбаңыз менен, өзүңүздүн билгениңиз менен, өзүңүздүн көрөгөчтүгүңүз менен, жогоруда айтканда саяпкерлигиңиз менен сонун баланы тарбияладыңыз. 3 жыл жеңил айтылганы менен бул көп убакыт эле болуш керек. Көп эле. Жонтери менен сезген киши билет болуш керек, спорт менен алектенип жүргөндөр билет болуш керек. Анан 3 жыл убакыт үйдүн көзүн көрбөй, бала чакаңдынга кабагын көрбөй, алар эмне болуп атат, эмне жеп атат, анын баардыгын коюп туруп ушуга бир жаныңызды арнап, титиңизди арнап буюрса, кыргыз өлкөбүз үчүн, кыргыз мамлекети үчүн бир сонун тарых жаратып бердиңиз. Биз чындыгында ыраазычылык билдиребиз. Бар болуңуз ага. Дагы мындай уулдардын далайын чыгарыңыз, далайын тарбиялаңыз. Демек сизде көрөгөчтүк бар. Демек сизде ошол саяпкерлик бар. Бул ар кимдин эле колунан келе бербейт болуш керек. Ошондой олимпиадалык деңгээлге алып чыга турган бир мындай машыктыруучулук ар кимдин колунан келе бербейт болуш керек. Бар болуңуз ага. Мен жеке өзүңүздөн сурагым келет да, ошол учурда көрдүңүз, ошол жерди көрдүңүз, Мунарбектин ошол жерде акылына сатыңыз айтып турдуңуз. Алсак болот беле алтын? Алсак болмок, конечно. Обязательно, как бы биз алтын алабыз деп барганбыз. Биринчиден ушу буга чейин айтып кетпедимби? Барганда ошо планыбыз алтын алабыз деген эле ой болчу. Тилекке каршы эми менин оюмча өзбекстандык боксёр мындай качып туруп алды да, боксташпай коюп алды. Эси мунар менен мындай боксташканда мүмкүн алып коймок. Ооба. Анан менин оюмча 2-нчи раунд, 3-нчү раунд эми 5-0 эмес, 3-2, 4-1 счёт менен бизге келиш керек болчу да негизи. Как бы жана Айбек Абдумомунов биздин директор спорта. Мен чогуу чыгарышпады финалда. Анан счётту андан суроттум, но мен болот 5-0, 5-0 деп өзү таң калып атты. Айбек билесиң, өзү чемпион мира. Молодежка. Өзү да таң калып кандай болуп атат, Данияр 2-нчи раунд утуп калдыкпы дейт. Мына ошондой дедим. Бирок Өзбекстан менен Казакстандын боксу ушул спорт жааты бизгинен караганда бир төбөнөккөн. Аларга баланып болуш керек э. Ооба, алар Орто Азияда негизи ошолордун Өзбекстандыкы айрыкча э. Державада баягы чоң мамлекеттер алар более кичине баягы судьялар да ушакчаны да карашат деп көп байкап калдым да. Казак менен даже биз чыкпасак деле казак менен например Непал мындай көп таанымал эмес мындай мамлекеттер боксташса судьялар баягы ошо деңгээли эмерээк баягы бокста өзүн көрсөткөн мамлекеттер ошону да карашат да аларчы. Буга чейинки көрсөткөн ооба, даже например мына тең тең ровно бой болуп калса, өзбек менен ошо Непал чыгып калса же казак менен Непал чыгып калса, ошо более предпочтенияны күчтүү мамлекетке беришет да. Ушундай учур Мунарбекте кайып болдубу? Ушундай учурлар бизде не то что Мунарбекте, бизде көп эле учурлар болду андай.
көлү ошого да көп эмне кандай эмне биздин бокс ушу кыргызстан бокс эмнеге биздин ушинтип уважать этпейт деп көп мындай кайгырган күндөр деле болду. Бирок мына азыр алхамдулилла кудай буюрса мына олимпиададан место алдык. Экинчи орун деле бул олимпиадада бул биздин кыргыз эли үчүн аябай чоң жетишкендиги. Чоң жетишкендик. Азыр эми мына Кыргызстанды таанып калышат. Кыргызстан менен уже тоже ситуация башташат. Даже мына Казакстан главный тренер айтып атат. Данияр уже Өзбекстанда тренер айтат, силер менен чыкканда биз мурун эме дейт да баягы. Баягы мактаныч эмес да. Мурун ай кыргыз менен чык деп сүйүнчүк дейт. Сүйүнчү да мурун. Себеп? Баягы утабыз, спокойно утабыз да. Ага азыр уже силер тең тайлашып уже. Уже бөлөкчө дейт. Ошол эле учурда көрөрмандар тараптан дагы бул спорттун ушул бөлүгүндө дагы баягы жан тарткандар бир аз көбөйө түштү окшойт да Мунарбектен кийин. Ооба, ооба, азыр интернет тармагы аябай эми болуп атат. Мунарбектин өзүнүн айтканы инстаграмдан көрдүм финалга чыгып бараткандагы учурун. Өзбектин спортчусу чыгып баратканда жанында машыктыруучулары 2-3 кишиси жанда турат, анан кадрды болжок калса эле Мунарбек жалгыз турат. Азыр ошону айтып берейин, ошону айтып берейин эми. Эмнеге жалгыз турат? Силер кайда элеңер деген э? Баа, биз Goku калбыз да. Red Blue Connor. А так Red Connor, Red Connor биринчи чыгат. Алар уже чыгып бара чыккан узучу ринг жака. Бир 1 мүнөт, это 1.5 мүнөттөн кийин биз чыгабыз да. На ортодо. Не, рингке чейин эмес, бир промежуток бар рингке чейин дагы. Бияк жана отурган жер, анан дагы бир жер бар, уже готовность. И рингке кийин чыгат да. А биз бая эмесинде бая эң башында турдук. Мен жанында эле турам мунардынчы. Айбек да турат, департамент директор Абдумов. Мындай эле турганда мындайынан тартты, мен прям камеранын артында эле турам. Мен мунарды эстим баягы кулактарын чоюп мен бойдун астына могу кулактарын чоюм башын эзип жанында эле турам а мындай эле бастым да мен баскан эле ошол моментте тигини тартты тарып туруп эле могу стенанын түйүмөн көрүнөр мен ошо эменин артында болуп калдым да камераны тартып туруп эле мунар барды да жалгыз аны мен ошо жанын мен точно билем да ушундай болуп мен жанында турдум а болду анан биз чыгып А дальше уже көрбөдүңөр, чыктык уже. Атаган көрө Франциянын операторлору, режиссерлору биздин машыктыруучубузду деле кош тартып койсо орун болот экен деген. Ооба, мен артыман өтүп мындай болду да, баягы тиякты тартты, тартып туруп мен артында турам. Баягы мен деле бирок неудобно туруп калдым да, артында туруп калдым да, ал артка кетип туруп мени тартмак да. Ал мындай эле тартып кетти да, сразу эле тартып эле. А бирок бир 10 секунд мурун мен мындай баскам да. Тиякты карап эмне болуп атат депчи. Мунарбектин өзүнүн айткандай эле бар экен, мен жанында эле турган депчи. Бирок камерага түшпөй калыптыр, бирок жанымда эле турган деген бар экен. Анан комментарийге киргенде бөлүгүнө киргенде ошол эле инстаграм, ошол эле тикток бөлүктөрүн окуганда караганда Мунарбектин жалгыз турганы ушунчалык баягы өкүндүрөт эми жанында тиги болсо болмок, бул болсо болмок деп баягы бир канча комментарийлер бар экен. Жалгыз болгон эмес чындыгында олимпиадада жалгыз болгон эмес. Мынакей агабыздын дем менен, агабыздын күчү менен, салымы менен, акыл насаты менен, кеби менен мына ушундай финалга чыгып сонун бир ийгиликке жетип болуш керек да. Жалгыз калтырган жоксуңар буюрса ага. Колдон келишинче. Биз экөөбүз жаңгыз калганда да жаңгыз кала албайт болчук потому что экөөбүз учуп бардык өзүңөр билесиңер баягы жаңгыз өзүм барып күнүгө мечитке бараттык күнүгө тренировка 2 мал весин да кичине кууп тамак жегенге кичине ошо так чогуу эле жүрдүк просто мен жана дагы бир видеосу бар экен акмаль хасанов баягы өзбекстан тренери секундирует өткөндө мен ошол малда счетту карап аткан малым болчу да баягы рингтин ылдый жагында счет болот мындай табло кичкий ошо счетту санап карап эметип аткан малда акмаль жаңгыз түшүп калыптыр да кадрга именно баягы биздин эмелер как бы ошолорду көргүсү келдиби же эмне бирок мен бармын да тиякта как бы мени мындай жок бирок жоксан жок бармын бирок жок бирок акмальды айтып эме молодец эме деп эми баягы буга чейин айтып кетпедим как бы эми ал балам деле өзү баягы келип алып өзүм мунар баягы тренер жок келиптир өзүм чыгарган андай эмес ал тем более ал
Басылган жараны. Ооба, андай болбойт ал. Никогда и болгон эмес, и болбойт, как бы баланы жаңыз жөнөтүш соревнование. Тем более олимпиадага. Чемпионат мира, Азияларга тренер жок, бала бара албайт. Ошондо биш керек. Ооба, эске алып калыш керек. Бокс жүрөт аткан учурда. Бой жүрөт аткан учурда. Мүмкүн эмоция калдырбаш керек. Мүмкүн психологиялык жактан түнү басынып коюш керек. Эмнелерге мындай маанилеш керек. Эмир туура вопрос бердиң, эми баягы сборныйда мына 3 жылдан бери жүрөбүз. Буга чейин баягы айтып кетпедим белем, молодежкадан старший тренер, ага чейин главный тренер, старший тренер болуп жардамчы болгон. Каждый баланын өзүнө подход керек да. Жекече. Жекече, өзүнчө, например, Мунардын, Мунарга өзүнчө подход керек. Например, Бекжигит уулу Өмүрбек деген балабыз бар, жакшы. Рустамбек уулу Нурадин, Адылбек уулу Эркин, Сейдахмат, көп балдар көп. Каждый балага главный тренер, старший тренер, сборный балдары да. Каждый балага өзүнчө бир мамиле, өзүнчө бойдун астында настрой берип, анан бойдо чыкканда да бир балага кыйкырыш керек. Бир баланы баягы грубо айтканда сөгүш керек. Кээ бир баланы алдаш керек. Кээ бир баланы макташ керек. Ушундай нюанстар бар. А так Мунарга, лично Мунарга эме да спокойно айтыш керек. Мунар угат баарын. Кулагына эле акырын шыбырап койсоң ал түшүнөт да. Бир канча дипломдор, бир канча берилген мынакей өзүңүздөр көргөндөй мындай сувенирлер бар экен. Анан карап атам, японча жазылганы бар экен, англисче жазылганы бар экен, корейче жазылганы бар экен. Анан карап көрүп туруп ойлоп атам да, кантип сизге чет элден бир сунуш түшкөн жок? Мисалы, келчи Данияр, иштечи, мен сенин айлыгыңды мындай кылып берейин деген сыяктуу мындай болобу силердин жаатыңарда? Ооба, 19-жылы жаштар арасында старший тренер болгондо сунуштар болду. 19-жылы биз эмеге бардык Кореяга, совместный сбор. Биринчи жолу ушундай сборго чакырышты да корейстер, за свой бүт тамак аш, гостиница бүт төлөп эмет беришти. Ошондо Инчон деген шаарга бардык Кореядан, Южный Корея. Барып эметсек ошо тренировочный процесстер болуп атат, анан бир күн мен кылам, бир күн корейстер кылат, анан кайта мен кылам. Анан ушактын бир тренери бар экен, уже где-то бир 65-70 чыгып койгон деген чалгоо дейм, по-моему, ошо таягы мен через переводчик айтты да. Бирдемке деди, мен тренировка өткөрүп атам, анан переводчикто тренировка бүткөндөн кийин, а же ошо малдабыз, унутуп калдым, 19-жыл болчу да. Жаныма басып келип айтты да эме деп. А вы не могли бы здесь остаться и тренировать нашу сборную по молодежке, да, поэтому? А мен анда жаңы келдим да, старший тренер болуп по молодежке. Анан жок, керек жок, калбайм деп, ошондо баягы патриотизм ошо малда эметкен да. Андан кийин деле эмеге чакырышты. Ирак, мына дагы эле жазып атат, Иракка чакырышты. Тоже жакшы сумма төлөйбүз, келип сборный. Эгер жашырым болбосо ага. Ошондой чакыруулардын суммасы канча болот? Сиз эми үй бүлөңүздү алып кетпейсиз да? Калтырып кетесиз, өзүңүз чеке кетет болушуңуз керек. Ооба, өзүнчө баягы жарым жылда бир жөнөтүп турабыз деди да. 3-4 айдабы, жарым жылда. Мен сурадым анан. Жарым жылда бир жөнөтүп турабыз, барып келесиң бир 10 күнгө, бир жумагабы деп. Ошондой чакты айтты. Корея $5000 деген. Ого. Иракта $5000 деп атышат. Тоже тамак аш бүт эмет, таза $5000 аласың деп эметишти. Венгрияга чакырышты €3000 деп. Ого. Венгрияга чакырышты. Оюңузду бузбай элеби анан? Кыргызстан деген жоба Венгрия мен Ирак бул Ирак былтыртан бери эле айтып келаткан. Давай, давай деп. Эми баягы олимпийский цикл болгондон кийин кой до конца иштеп, до конца баягы тренердин өзүнүн да бир эмеси бар да, баягы өзүн не то что бала чыгарып да өзүн көрсөткөн, тренердин да өзүн баягы мечта деп коет го, баягы орусча айтканда мечта, себя показать, насколько
насколько өзің можешь себя көрсөтө аласың да. Дараметин. Өзің қанша деңгээлге чейин уровень бар го ба тренерский, ошо қанча деңгээлге чейин жеткире аласың ошол эле боксер учениктерди дегенчи. Мына иншалла көрсөттүк өзүбүздү да бул олимпиадада күмүшкө чейин эми экинчи орунга чейин болсо да жетип эметтик. Кетип калбайсызбы анага? Башка өлкөгө? Жок, азыр уже кайта ош бетер дагы кайта мындай болот экен да деген бир эмелер пайда болду да азырчы. Болот экен. Анан уже баягы 4 жылдык жыл да. 4 жылда мобала бар как раз азыр балдар бар, жаш балдар бар бизде Кыргызстандачы. Ошолорго эле мындай кичине көңүл буруп, стипендия алып, стипендия төлөнүп көп балдар бар мына. Азыр бир жаш балабыз бар, чемпион Азия токмок жаш бала, 19 жаш. Аябай мындай аракет эмгек өзүн баягы олимпиада деп турган бала да. Көп эле балдар бар. Ошолорду баягы каражат менен эметсең баада жолуп калдым, ошо бияктан өтүп турат, карасам турат. Каяка десем, агай бензин менен иштеп атабыз баягы. Ошондой эмелер бар да. Азыр эми например тренировкалабы бала же үй бүлөсүн багабы, ошондой баягы нюанстар бар да биздечи. А так азыр жакшы баягы мурунку караганда өтө жакшы азырчы баягы. Результат берсең стипендия аласың. Результат берсең элге көрүнөсүң, баягы ууласың дегендей да. Атак кадырбаган. Канча жылдан бери ошо иштеп, баягы результаттарды берип, мына биринчи жолу биздин урматтуу Садыр Нургожоевичтен өзүн көргөндө биринчи жолу алдым да, чын айтканда. Эми баягы ушундай стимул берилет экен да действительночу депчи. Ага чейин эле баягы бергенбиз, эми бирок олимпиада бөлөк ал все равно. Ошол эгерде Кыргызстандын булуң бурчунан сизге келем деген балдар болсо сиз кабыл аласызбы аларды? Сиз менин машыктарыңызчы менен келип атышпайбы алар? Кандай шартта кабыл аласыз? Эмне критерийлер менен кабыл аласыз мисалы келсе? Эмнеси биринчиси маанилүү баланын? Келем деген бала уже маанилүү да. Уже бала биринчи кадам таштады э? Ал уже значит балага керек да. Баланын желаниясы бар, чоң огромный желаниясы бар. Уже келем деп айтып атканда и келгенден кийин уже бул бала менен уже иштеш керек да баягы. Ошол эле учурда урматтуу көрүүчүбүз азыр кадр сыртында отурат. Биздин Ирандан келген конокторубуз бар экен агабыздын үйүндө. Бул конокторо дагы көп убакыттан бери сизге айтып жүрүп келген окшойт да. Жарым жыл болуп калды. Жарым жылдан бери. Жарым жылдан бери мынакей агабыз менен байланышып отуруп, кабарлашып отуруп, азыр үйүндө таптуу тамагын жеп конок болуп отурган учур экен. Жеке карамагыңызга алыңыз, биз сизге дагы машыктырыңыз деп бул жакта келип турат. Демек бар экен дагы. Атайын мени таап издеш болсо сизде тренировкагым келип атат, сизден машыгым баягы любой тренерге ошол деле приятно болот болуш керек деп ойлойм. Ооба да. Ооба. Ийгилик ага. Дүйнөнүн булуң бурчунан келе берсин сизге. Данияр Төлөгөн уулу деген ысым дүйнөгө дагы бир жаңырсын. Бирок кантсе дагы баягы жогоруда бир канча сунуш болуптур, кетпеңиз ага. Өзүңүздүн балдарыңыздан ага. Өзүңүздүн уулдарыңыздан, жети балаңыздан бокска кызыккандар барбы? Эгерде мен дагы ушул бокс жаатында машыгам, ушундай бир аренага чыккым келет десе сиздин сунушуңуз? Жок, мен баягы улуу алам, ортоңку алам. Ортоңку алам бокска барды, 5 жылдай барды го дейм, 5-6 жылдай барды, бирок музыкага көп өмөт кетти да. Чыгармачылыкка. Гитара менен ойнойт, баягы областтардан биринчи орун алат. Кара сунактар. Музыкага көп өмөт кетти. Улуу алам ошо айтпадым ба, 5 жылдай ал деле борьбага берген. Борьбага катышып окуу, кызыл диплом менен окуусун бүттү. Өзү бюджетке тапшырып өзү кетти. Жакында үйлөндү, 2-3 күн болду. Келин кут болсун.
дагы күчүрөөк балам ал алда борьбага барып атат. Баягы мындайкин да тренердечи баягы баристерди көп байкайм. Баристер бокс көрөт экен. Боксерлор борьбага берет экен да балдарынчы. Көрөк анан эң күчүү уулум бар. Аты Эрмахан, баягы олимпийский чемпион бар Казакстандын. Көп жакчы да ошо боксер агабыз да. Ошо эң күчүү баламды баягы кийин баягы убакыт өткөндө баягы элден өтүп баягы акырын баптестеп баягы өзүмдүн опытым менен уже эмтени эле азыр стойка билет уже отжимание кылдыртып мына үйгө келгенде 6 жаш акырын кийин баягы кудай болсо ушул баламды олимпиадага апарыш деген ниет бар да. Рахматыбызды айтабыз ага маек. Чоң рахмат бүгүнкү күндө бизге чыгып келгениңизге карабай, убактыңызды бөлүп үйүңүздө коноңуз бар экенине карабай, бизге өзүңүз жөнүндө, спорт жөнүндө, кыргыз боксу боюнча, кыргызстандагы баягы ийгилик жараткан мынакей Мунарбек боюнча, олимпиадага барып келгени боюнча бүт бардык маалыматтарды айтып бергениңиз бизге жагымдуу болду. Чоң рахматыбызды айтабыз. Көрүүчүлөргө, жалпы кыргыз элибизге бир калуу тилек айтасызбы, бир жыңдап берсеңизби атага? Ыраазычылыгыбызды ошо урматтуу Садыр Нургожоевичке чоң рахмат. Ушу Париж олимпиада баратканда ушу балдарга 5000 доллардан берилди да. Ар бирине урматтуу Канчыбек Кыдырсаевичке чоң рахмат. Ушу постоянно биз соревнования, выезддерге баратканда тоже акчалай каражат берип турат, жардам берип турат, мотивация берип турат балдарга. Урматтуу биздин президентибизге Үмбөт байкеге, Үмбөт Токторовичке да чоң рахмат. Тоже алда Францияга барып өзүнчө гостиница жатып тоже переживать этип ал кишибиз да. Ошо баарына жалпы кыргыз элибизге чоң рахмат. Ошо мунарга жалпы ошо олимпиада барган балдарга өзүнүн дубаларын берип Алла ыраазы болсун баарыңарга. Соц тармактарда эмелер чыгып атат ба, жаңы спор болуптур, ал андай болгон эмес. Мунар экөөбүз чоо болдук, чоогу тренировка 2 маал кылып аттык. Так эмне дейм, баарына ден соолук, үй бүлөгө тынчылык болсун, баардык жакшылыктарды каалайм кыргыз элибизге. Чоң рахмат ага. Жеңишке спортто бир сонун сөз бар го, жеңишке жеткенде көп аталар э жеңишке жетпей калса ал жетим деп эми кыргызчасы ушундай айтылат ага э орусчасы мындай да орусчасы у победителя много отцов у проигравшего сирота ошондой ушул сөз аябай катуу тийген мунарбегибиз буюрса жеңишке жетти бир канча аталар табылды мен тигинтим эле мен мынтим эле дегендер табылды эми таарыш жүрө билет кимдин эмне кылып жүргөнүн ким кандай мээнет кылганын ким кандай бул жака салымын кошконун анан кандай ийгилик жараткан биз рахматыбызды айтабыз ага барыңарчоң болуңуз урматтуу көрүүчүбүз биз жыйынтыктайбыз ушу менен мына ушундай маек болду мына ушундай баарлашуу болду кайрадан кийинки берүүдөн көрүшкөнчө аман эсен туруңуздар сак болуңуздар.